Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bizde жақында жаман окуя болуп өттү, бардыңыздар, уктуңуздар, билдиңиздер. Аялын уруп, мурдун, улактарын кескилеген эркек киши боюнча. Ал адамдын кылгандыгы туура эмес, андай зулумдук кылбаш керек, андай жамандык кылбаш керек, аялды сыйлаш керек, ордуна коюш керек. Эч кандай болбогонмусун, жакшылыкча, ынтымак жолунда ажырашып кетиш керек. Андай зулумдук кылбастан. Бирок андан башка бир негизги нерсеге оюңуздарды бөлгүм келди. Бул нерсе ошондой окуя болгон деле, же кээде болбосо деле, жалпы эркектердин бардыгына сөз тийип, эркектердин бардыгы ушундай жаман, эч ким сыйлабайт, карабайт, бакпайт, урат деген кара сөздүн, жаман сөздүн бардыгы эркектердин бардыгына жалпы айтылгандыгы бул адилеттүүлүк эмес. Андан кийин эле кече 1-2 күн болду, башка жаңылыктар чыкты. Жанагы аялдын өзүнүн балдарын сатып берген келин боюнча жаңылыктарда көрдүк. Ошто дагы чыгып атат ал күйөөсүн уруптур дейби аял. Баардык нерсеси жетишип туруп, бала чакасы бар, үйү бар, күйөөсү бар, баардык нерсеси болуп туруп, ойнош күтүп кеткендерди угуп билип жүрөбүз. Жаман окуя баардык жерде эле бар. Эркектерде дагы, аялдарда дагы бар да бул нерсе. Бирок эң негизги нерсе бул ушундай окуя болгон деле бир тараптуу эркектердин баардыгын жамандагандык, эркектердин баардыгы ушундай жаман деп айткандык бул туура эмес. Эмнеге дегениңизде карасаңыздар, кече жакында башка бир кабарда көрдүк. Европада машина айдап жүрүп, КамАЗ айдап жүрүп, машинасынын ичинде бир кыргызстандык жигит өтүп кетиптир. Машинасы менен КамАЗ менен авария болгондорду көрдүк. Орусияда, Москвада ал жакта иштеп жүрүп, каза болгондорду, үйүнүн үстүнөн түшүп кеткендерди ошол жерде устачылык кылып оңго атып. Ошол эркектерде эмне күнөө дейм да? Ошол эркектер баласын багайын, аялын багайын, ошолордун ыраазычылыгын алайын деп кыйналып, алыс жерлерде ушундай кылып иштеп жүргөн болсо, ошолорго дагы жанагы айтылган жаман сөздөр айтылып жатат. Эркектердин бардыгы жаман, бакпайт, карабайт деп. Бул жерде чоң нерсе максат кылынган өзү негизи. Бул эркектердин даражасын түшүрүш керек. Бардык жерде аялдар деп. Андан кийин ошол эң жете турган чеги ошол Европада болгон, ошолордун көз карашына жетүү максатталган нерсе да бул. Анан бул нерсени билбестен көптөгөн адамдар ушул нерсенин артынан эркектердин бардыгын жамандап, эч кимиси жакшысыздык, мусулманы деле, сакалжаны деле бир эркектерде бир жакшылык калбагандай айтышат. Аялын багып, мамлекетке кээде кембагалдарга жардам берип, жегенин, ичкенин аябастан, ден соолугун аябастан, акчасын аябастан жакшылык кылып жүргөн эркектер өтө көп. Ошондуктан адилеттүүлүк үчүн эркектерге андай зулумдук кылбайлык деп адилеттүүлүккө чакырат элем. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.